Дагы бир билдирүү экен. ЖКдан Мадумаров менен Ташиев айтышканда депутаттар карап эле отурушат, дарачага түшүп коюшса болбойбу дейт. Негизи бул эки киши тең. Бизде, Кыргызстанда, мындай жаман көрүнүш болуп атат да. Негизи баягы саясий маданият деген сөз бар да, укуктук маданият деген сөз бар. Ар бир адам өзүнүн саясий маданиятын өзү көтөрүш керек. Эгерде анын саясий маданияты төмөндөп кете берсе, ошол адамдын саясий авторитети, аброю төмөндөп кете берет да. Анан ушул эки киши, мен аларды экөөнү тең абдан сыйлайм инсан катары, бирок ушул эки киши саясий маданиятына өздөрү иштеш керек да. Ал жерге эч ким буларды оңдоп бере албайт да. Акыркы суроо: жоолук салынып жүргөнүңүзгө канча жыл болду дейт. Жоолук салынганыма 2 жыл болуп атат. Бир мен атам ажы киши болгон. Анан кийин бир нече жыл бою мен даярдандып, ошо окуп, үйрөнүп, анан кийин эртең мененки намазды окуп, ушинтип жүргөм. Анан кийин ошо «Ыйман нуру» партиясын тандап алганым бекер болгон эмес да. Баягы 20-жылы тандап, ошол партияга барганмын. Анан кийин ошол баргандан кийин дагы менин эмем көбөйдү окшойт, баягы жүрөгүм ачылдыбы, ошондо жоолук салынып алгам.